сантиметров. Чемпион Калининской республики по ММА, мастер спорта по ММА, команда Лига. Ему 20 лет. Тренер Амандай Шола, Арапаулу Твельбай, Харапунджа. Айдоша, Бектурсун. Его соперник из килограмм, рост 175 сантиметров. Чемпион Узбекистана по кикбоксингу. Мастер спорта по кикбоксингу. Ему 22 года. Тренер Хаджи Акбар. Садиков Момин, Узбекистан. Арбаңыздар, ардақтуу спорт сүйүүчүлөрү, НТ спорт телеканалы кайрадан назарыңыздарды аймактарды өнүктүрүү жылына карата бүткүл дүйнөлүк Кулат Эрт Аймаш Федерациясы тарабынан уюштурулган WEF 63 Pro Fight 27 турнирине назарыңыздарды бурмакчыбыз. Жана мынтип эми эки өлкөнүн, тактап айтканда Өзбекстан жана Кыргызстандын мушкерлеринин ортосундагы бетешке чогулубуз. Мына ушул кызыл бурчтагы кызыл мына ушул спорттук колгапты кийген бул биздин мекендешибиз 20 жаштагы Бектурсун Айдошов. Бектурсундун мына ушул боюнун узундугу 175 сантиметр, салмагы болсо 68 килограмм. Мына ушул ММА боюнча Кыргызстандын чемпиону экен дагы баарыбыз жакшы билебиз. Бул эми мына ушул Лига клубунун нан башыгып мына ушул Лига клубундагы өзүнүн спорттук карьерасын өткөрчүргөн жигит жана анын каршылашы 22 жаштагы Момин Садыков, Өзбекстандык кикбоксчу, кикбокс боюнча өз өлкөсүнүн чемпиону жана мына ушул кикбокс боюнча спорт чебери. Демек мына ушул эки мыкты мушкердин ортосундагы беттешке голубуз. Деги эле буга чейин дагы мына ушул гөлү айкайбыз. Биздин мына ушул кыргыз мушкерлери самбо менен алектенеби, же болсо грэплингпи, же болсо мына ушул күрөштүн эркин түрү мененби, же грек-рим түрү менен байтор кандай гана күрөштүн түрү менен шугулданып машыкпасын, бирок баары бир мына ушул 8 бурчтукка же болсо рингке чыккандан кийин сөзсүз алар мына ушул турган абалда беттештүү өткөрүүгө аракет кылат. Жана бул жерде эми Бектурсун Айдошев өзүнүн каршылашы Момин Садыковду мынтип эми камал басып алып, бир тайкдаунга дагы алып барып, андан кийин мынтип басып алып эми соккуларды байма бай жадырып жаткан кези, жана эми анын мындай кубаттуу соккуларына өзбекстандык Момин Садыков туруштук бере алабы же жокпу белгисиз, бирок караңыздарчы кандай гана мына ушул сол кол менен түз жана оң кол менен капталдан болгон соккулары өз дарегине жетип, бул жерде эми Бектурсун Айдошев мөөнөтүнөн эрте жеңишке жетип отурган кези. Демек Бектурсун Айдошев өзүнүн мына ушул профессионалдык рингдеги алгачкы беттешинде мынтип жеңишке жетип олтурат жана техникалык нокаут менен жеңишке жеткен Бектурсун Айдошев мынтип эми жеңишке жетип кубанч койноп атпай турган кези жана мына ага берилген желекти дагы өзүнүн желкесине коюп мынтип эми кубанычы менен өзүнүн сүйүнүчү менен мынтип бөлүшүп кубанып турган чагы.